Саламатсызбы! Алгач өзүңүздү биздин досторго тааныштыра кетсеңиз. Саламатчылык, менин атым Жуманазарова Жумасия. Мен Нуркул Орозалиев атындагы мектептен келдим. Чоң рахмат. Ушул Ала Букалада өткөн 3 күндүк лагерде, кыздар лидерлиги лагеринде биринчи келгенде күтүүлөрүңүз кандай эле? Ошол күтүүлөрүңүз орундалдыбы? Ошолор жөнүндө бөлүшө кетсеңиз. Мен бул жака келерде мен көп маалымат алам жана кетип атканыма караганда бияка келип ошол маалыматты бөлүшөм деп ойлогом. Ошондой эле болду, көп маалымат алдым, кантип коом менен иштешти үйрөндүм. Ошол, чоң рахмат. Ал эми ушул лагерибиздин эмнеси сизге жакты? Алсыз жактарын, күчтүү жактарын айта кетсеңиз. Бул жерге келгенде көп маалымат алдым, коомго кантип аралашканды үйрөндүм, досторду таптым. Менин оюмча, бул жерде алсыз жак болбоду деп ойлойм. Эмнеге дегенде, алсыз жак деле болгондой болбоду мага. Чоң рахмат. Ал эми алдыга койгон пландарыңыз кандай? Ошолор жөнүндө кыскача айта кетсеңиз. Алдыга койгон пландарым: бул жерден алган маалыматтарды мектепке жеткирүү жана көптөгөн ийгиликтерге жетишүү жана сиздерге окшоп лидер болуп, башка областтарга чыгып, тренинг өтүү. Чоң рахмат. Ушул айткан каалоо тилектериңиз орундалсын, окууларыңызга, иштериңизге ийгилик каалайбыз.